Mına sömülüktü 12 saat kaydattım. 12 saatten beri cümdap koydum. Bu sömülüktü Allah'ın yoluna dep kaynattım. Şu sömülük elimizden, yerimizden tınçlığı olsun. Tokçuluktu, molçuluktan жылы olsun dep uşunu niyet kılıp mına Alay rayonunun Alay Hanışası 91. yıldan beri geletken legendarный toktun kaynatkan sömülüğü. El yurtumuz isem olsun. Yurtumuz isem olsun. Tokçuluktan жылы olsun. Tumaktın жылы olsun. Berekeli жылы olsun. Bıyıklı жыл. Vardır elimizden şu densolukları, ömürleri uzun bol. Kim olsun ise vardır. Allah Teala şu nasip kılsın. Ben bunu Bismillahirrahmanirrahim. Adış cemaatinin sümölüğü. Kırgız üyü, tündü. Şekerlerin şunday çıkışlıktay. Toğlu ot. Kara kokşunu da atıyor. Mugallim memeli darakta mı gördüler mi? Bravo. Karakterimizde bilim bir darak kokşunu. Şu darak kokşunu. Biz çaptanında karakanda darak kokşunu. Teyizliktir, Gün böyle lelestesi olduğundan daima жақсылық үстінде бүтінде қырғыз жұртшылығына жаратқан Алла Тағала бардық жақсылықтарды берекені берсін бар болады бардық жұртымыз менен тынч болады Kattalayın değil. Bismillah başlarız. Bismillahirrahmanirrahim. Kızın oyması düştür. Planetalar. Planetler, bir tane ya da. Ayavay soğan Yegili birden bol osu bir bile kanas geldi. Oğlum mu? Kim oz açık var. Yok koyamam oğlum. Oz açık bir ömür olsun osu gibi. Öte son planetler, bir tane çekilir oyma çimilerini alır kararlar. Arapça Ayavay sonun nümeler düşürdür. Bu da kalası bunun birinci orada var. Sveti şakalat gibi. Sveti şakalat yani. Osman Celal ana kankana içim çıktı. Hadi bu içe çıkmadan bir şey çık. Ördükler okşuyor. Gözgöden okşup ketedi. Karasanız da buna. Gözgöden okşup ketedi ki, ha? Gözgö. Adam gözün okşup ketedi. Bakmayın çok. Buna okşuyor. Ana kim çık barken. Uşul cır, fıstıkta cır oladık ya. Amin. Gel bile baktara değil ha. Yılkı жылы жақсылықтардың жылы болсын, тыныштықтың жылы болсын, еліміз жұртымыз аман болсын, әрдайым ушундай жакшы күндөрдү Аллахым бизге насип эткен болсын. Эли жери тынч болсын. Azamattır. Ay.
Endi жайгаштырам биздин ушу 3 ай картасы түштү деп чечмелеп атабыз. Мына майдын чыгып турганы бул ушу биздин алай элине береке, быйылкы жаңы жылыбыз майлуу сүттүү болсун деген жакшы тилектер менен ачып, жакшы тилектерди айтып атабыз. Бүгүнкү баарыңыздарды Норуз майрамыңыздар менен биздин алай районунда түзүлгөн Арузат шайыр апалар тобу. Кандайсыңар? Жакшысыңбы? Жол болсо эмеспи? Таңыңызды берип. Мынаны караңlar, жол болсо эмес. Мына эмне мындай караңыз. Son, sen. Жакта Кыргызстан майка тоолор десек болот, алайдын тоолору. Анан бул жерде бул жазыктары окшошуп кетиптир. А мына болсо биздин Кыргызда эмес, суу десек болот, а? Мына ысык көлү десек болот экен. Нарындагы көлдөр кыскасы. Мына жерде мына көлдөр. Аябай сор. Жакшы тилектер менен Эми жакшына ушинтип келген атта каласың ушул. Чүмүлөктөрдү кайнатып, жакшы иштерди, иш-чараларды өткөзө берели. Öz alaydı jigit analık bizge jardam berip Siz gibi olsun hem şuna tradisyonel olursa şu bir adamdan kol kalmasa çok hoş gerek. Ben ulan kete bu yaptı. Şu taslardı öz kulağım kete. Hayır bu sak. Öz taslardı öz kete. Hoş geldin.
Бұл жалаң сүт азықтарынан жасалған тамақ аштар. Сүт азықтардан бірінші уй менен жылқы тартылыз. Андан кейін сүт түрлерінен жасалған. Бірінші сүтіміз, андан уйды ал, айран қылабыз, аны сүзме қылабыз, бұл жақта сүзмеміз тұрады. Андан кейін уйдың ежеге, жаңы толған уйдың сүтін ежеге қылабыз. Андан кейін ежеге бұл жақта тұрып. Андан кейін сүзме қылып, қайнатып құрт қылабыз, құрттан түрлерін жасап алсақ болады. Айранымыздан арқандай тамақ аштарға қатықтап ішкенге да болып. Жайлауға шыққанымызда біз сармай қылабыз, қаймақ, сармай, андан кейін шөбі көсі, шөбіған қаймақ, бұл жақта бұл свежий қаймақ. Құрттағы арқандай түрлерін жасап алсақ болады. Бұл жерде тұзды, қалембер, қошып, Bazılarında жасайсыңар ма? Яқтар. Азыққа чейін біз ардақтап, сыйлап, қонақтарға ардайын жасап берген өлкөлерді, өзіларды, тозды жасаған өрнектерді ардайын болған кезде дауыс тұтарында тұтқанда ардайларды біз қойдай қалады әлі аташқан алаңыз бендегі бұл жерде еме, тілекте жайлап, етапта қылып, ет өзінше, сүтке ұшқан азықтар өзінше де бөліп ереттіп шығып. Ой, ойдан ішкі етін жасалған пропорция. Sevgince yanmaydı.
Жақсы, жолыңыз ашық болса, жақсылықты, молшылықты, көпшілікті, ниет қылып Алланың жолын ашсын. Ниетіңер қол болсын. Patronlar, modumen bir neselde daha sürüp hoş bekleyen oda. Kırgızistan'ın gerkinin jana buğday düşkön nemesi düşüp durdu. Ödöşçü ol, sümülük çıkı gerek. Biz hareket жасадық, бірақ еш нәрсе қошқан жоқпыз. Атайын бір көрелічі деп, жылда ардын күшілчелер. Атайын байвечелер үшін кечке тұрышып, еш нәрсе қоштықпай қайнатына қарекет. Аябай жақсы oldu. Береке болыңыз. Oğuz açıklar mı? Belgiler. Ben sizden açmasınlar olmaydı da böyle. Sizden anlatıyorlar mı abi nasıl? Buna kamisa karakol ırdaganlar dedi kamis. Ver görgüne. 12 saat kaynattım. 12 saat bunlar. Aç tağır var mı? Aç. Жақсы тілектерменен açıp. Kırgızlıydın tündüğü olup kalktı. Ойлодойда бұл жер шарына оқшысы, же болбосо күндүн немесине же түндүктү неме турат деп ойлоду. Анан ол жерде бактага түзөтүп неметесиде дарак деп анан бул жактагы материктер жерге окшош тура турган болсо, эгерде күнгө окшош булар булуттар, тоолор, башкача бир нерселерди кабыл алып өзү сүйүнүп отурат. Бизге дагы амандылар келсин, балдарыбыз билимдүү болсун, жерибизде тынччылык болсун, бакубат жашоо болсун, эли журтубуз менен аман болойлу, карындарыбызга ыймандык берсин, жаштарыбызга ден соолук берсин, бакубат жашоо берсин деп Elin büyük götürülsün. Kırgızistan'ımız bay bakvat memleketine aylansın. Şunun içinde var. Muhalif de vardır. Mektep. Terbiyeler veriyoruz. Aralaşmamızlar. Ay ekspertsiniz. Назира Мамбетова, мына Курманжандын рөлүн аткарган Кыргыз Республикасынын эл артисти. Өдөрчү экөөбүз таанып атасыздар. Да. Nandan olsun değil mi? İçin oğuz açık eker. Güzel şeyler bizim nanımız var ama gelmiş.
niyetten de özür. Maksattan kora. Sümölök bayakı Jomok'tan çıkan barımız bileriz. Açıkçılıkta bir yene sos balasına şırtışlala veremiz. Sağız açtı degende balda uçtak düşüp akşam uyuyor böyle tağa tutacak köyleylersiyle etleminin balda uyuyorsa sümölök aylanıp kalır. Anam uşu kullanmışlarından bile sümölökler çıkan tokçuluk. Barçılıktın dağımındanlar bolup çıkan tokçuluk simbolikaları şu daim cayda artık sümölök tokçuluk için kaynattılar. Anan açkanda anın üstüne emne düştü. Anıdan adamlar жақшылыққа жоруй. Emi biz жақшылыққа жоруy. Bizdiki minağına karakanda kolor anan. Buna kanisa kızlar var, kanisa. Aytıyoruz, aytıyoruz. Kanisa anam minağında жол борсын сүрөт мынандайынан караса оң жактан караса ana benim жол борсын минуттар жол борсын Eski yıl geldi, жаңы yıl geldi. Kırmızı selime Allah Teala rızkını, berekeni verdi. Hoş geldiniz. Gelecekleriniz de Sümölöktüm yetide kırmızıdı toğusunla kameralaydı. Al canlıkları, yaşlarına nerseleri düştü. Kırmızı özge oğlan gelsin. Ölümü össün, özlertimizde жақсы işlerken bakar. Şu alay eli ölümü öseversin. Dünkü bayramımız barımızga kut kızım. Hoş gelipsizler. İslam'a жақын жердерimiz, Akşarlı doğulu yerlerimiz, Akşarlı barına, biz alıştı. Çegara aylağının nura yerlerimiz, barına, Doğruz bayramımızlar kut olsun der. Toplumlaşıp, kaldırasıp, el açıp, ulu toğladım. Çegara aylağına gelmemiz. Barımızlar uşu Noğuz bayramımızlar menen kutluklar. Noğuz bayram bardığımızga vakıt alıp gelgen, baydık alıp gelgen, dövlet alıp gelgen bayramlardan olsun. Bizim yetekçilerimizden altın başları aman olsun. Kırgızistan ömrü olsun. Ulu memleketlerden katarına koşulsun. Bardığımızlarda Noğuz bayramımızlar Rahmat. Çiçeğimge sunana rahmat. Ardayım yaşlılara olsun. Şu tinçlikin belgisi de bu. Assalamualaikum ardaqlı ayımдар şerabırsalar. Arvanızlar aksakallı atalar, gelecek apalar. Mına bugün bülçü kürkürüp,
алай бүткіл Қырғыз еліне чоң майрам, чоң салтанаттарды тұрады. Албетте бүгін датқалар шыққан елімізде, датқалар шыққан жерімізде, еліміздің ынтымағы, еліміздің бірімдігі, еліміздің жүктөлүүсүнө зор салымын қошқан Алымбек датқа, Құрманжан датқа тараған өзгөчө алай елімізде чоң майрам, чоң салтанат башталғаны тұрады. Арбіріңіздерде кирип келген жаз майрамыңыздар менен, керемет Наурыз майрамыңыздар менен чын дилимизден құттықтаймыз. Қараңыздаршы, албетте әрбір нәрсе пейілден деп қояды. Алай елінің пейілі дағы мынау шындай керемет екен, күннің шақ-шайып киіп тұрғаны мынау шын сіздердің ақ пейілі екеніңіздерді, сіздердің ынтымақ ел екеніңіздерді. Елің келсе, қонақ келсе дастарханыңыздарды жайнатып, жақсылықтың шорбасын қайнатып, мынаке жо келген болса, қылыштарды қайырғанға, елімізді сақтап аман қалдырғанға даяр тұрғаныңыздардың белгісі. Арнақты меймандар, қадір қонақтар, андырмасы келіңіздер, мына бүгінгі өзгөчө иш-шарабыз. Сіздер көріп тұрғандай 40 Қазан Сүмелек фестивалы, аны менен қатар Наурыз майрамы, ынтымақ майрамы бүгін жалпы Алай райондық администрациясы, Алай айымдары қоғамдық бірікмесі тарауынан албетте қолдаусы менен ушул эки жактын анан Кыргыз биримдиги коомдук тарабынан уюштурулуп жатат. Мен ойлойм бүгүнкү концерт, бүгүнкү иш-чара өтө бир жогорку деңгээлде өтөт. Андыктан ар бириңиздердин жүзүңүздөрдөгү жакшы маанайды мен алыстан дагы байкап турам. Эгерде маанайыңыздар мыкты боло турган болсо, дүркүрөтүп бир алаканды майрамда калай чагып койсоңуздар жарашыдай. Малай жақшы болсын, дағы бір қаттық болса бала. Ай, баракелді. Урматтуу кадырлуу меймандар, мына ушул керемет майрамды официалдуу түрдө ачып берүү үчүн мен сахнага инсандардын атын атап чакыра берейин. Сиздер бир дүркүрөтү кол чаап коштоп бериңиздер. Сахнага чакырам Гүлчү айыл өкмөтүнүн башчысы Тажибаев Нурсултан Ишеналиевич мырзаны. Саламатсыздарбы, урматтуу Алай районунун Гүлчү айыл аймагынын тургундары жана коноктору, саламатсыздарбы, Курманбек Айбекович, Жандастарбекович жана биздин сыйдуу коноктор. Баарыңыздарды бүгүнкү 21 март Наурыз майрамыңыздар менен кызуу куттуктаймын. Анда эмесе алгачкы куттоо үчүн сөз Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым ордуу өкүлүнүн биринчи орун басары Айтбаев Курманбек Айбековичке бересиз. Президенттан Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрация башчысы Аким Папаев Чыңгыз Арстанбекович, биздин имам хатип Бобеков Эмирлан, Алай биримдиги коомунун төрагасы Алмаз Алиев, Дана Абдыбекова, Алай айымдар коомунун төрайымы жана мүчөлөрү дагы келип берсеңиздер, Кокочорова Кундуз, Райымбердиев, Райымкулова Жанна жерлер. Чогуу чыгып бериңиздер, сураныч. Урматтуу меймандар, кадырлуу мезен сахнага дүркүрөгөн кол чабуулар менен Алай районук жергиликтүү мамлекеттик администрация башчысы Аким Бапаев Чыңгыз Арстанбековичти, Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Айтбаев Курманбек Айбековичти, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Айдаралиев Эрнис Шарабидиновичти, Кыргыз биримдиги коомдук бирикмесинин албетте негиздөөчүлөрү мына ушул иш-чараны уюштуруп турган Алмаз Алиев жана Дана Абдыбекованы, Алай айымдары коомунун төрайымы Райымкулова Жанна жана негиздөөчүлөрү Жусуева Бурма, Кокочорова Кундуз, Таалайгүл Маматкериевна айымдарды жана Алай райондук имам хатип Бобеков Эмирлан мырзаны сахнага чакыралы. Урматтуу аталган кадырлуу меймандар, урматтуу аталган бүгүнкү кечебиздин уюштуруучулары, анан албетте колдоочулары, жалпыңыздарды сахнадан көрүп кубаналы. Анакей, меймандар бир дүркүрөтүп мына ушул инсандарга кол чабалы. Урматтуу коноктор, алгачкы куттоо сөздү Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрация башчысы Бапаев Чыңгыз Арстанбековичке берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу Алай районунун тургундары, урматтуу коноктор,
урматтуу Курманбек Айпекович, бүгүнкү сиздердин кирип келген 2025-жылдын 21 Nooruz майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздердин Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациянын жана жеке өзүмдүн атыман дагы бир жолу Nooruz майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чыгыштан акылманы эли күнү менен түнүн теңелип, мезгилди жакшылык ырологон жаңы жыл катары атаган бекеринен эместир. Бул улуу күндүн ырыскысын жаңыланын, ынтымактын, майрамдын иретин башаты катары сезип келебиз. Ата-бабаларыбыз бул улуу күнүн арнап, эмне деген касиеттүү сөз тизмектерин төгүп келишкен. Халк бул күндөрдүн тазалыгынын, ар бир жандын жаралышынын негизги түпкү жаңы өсүмдүктөрдүн чыгышы менен арулуктун күнү деп илгери үмүт тилек менен майрамдап келишкен. Асманыбыз ачык, элибиз тынч болсун, өлкөбүздө гүлдөп, өнүп өссүн. Кадыр барктуу жана экономикасы күчтүү мамлекет катары кошулушуна тилектешпиз. Өнүгүүгө жолуна багыт алган элибиздин ынтымагы, биримдиги андан ары дагы чындала беришине тилектешпиз. Ар дайым ырысалды ынтымак демекчи, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, мамлекетибиздин экономикасынын өсүшүнө үчүн бир топ эгемендүүлүктүн негизги туу чокусуна чыгышына Кудайым бизге насип этсин. Чыдамдуу, сабырдуу болууга, ар бир жараныбызга татыктуу кыла турган шарттарды түзүп берүү үчүн үзүрлүү иштөө жана биримдикке чакырат элем баарыңыздарды. Халкыбыздын жакшы тилек жарым ырыс дейт, бирок биз тилекке гана кылбай, бул күндүн жашоо турмушубузду алга жылдыруу жагынан бир катар арымдуу аракеттерди жүзүгө ашыра беришибизге тилектешмин. Алардын акыбетин кайтчу күндөр дагы алыс эмес экендигин терең ишендирип кетем. Сиздердин тынымсыз эмгек, турмуштун ар тараптан жакшыртуу үчүн иштетүүчү аракеттерибизди үнөмдөп, жаздын бир күнүн жылгат эте деген уран менен баарыңыздарды эмгекке чакырып кетет элем. Ошол үчүн Nooruz шарапаты менен элибиздин руханий дөөлөттөрүнө көкөлөтө таңазалап, ар бирибиздин жер айдап, эгин эгип, көчөттөрдү отургузуп, арыктарды тазалап, жагымсыз адаттардан жана жаман илдеттерден арылууга чакырып кетет элем. Албетте бул жылы берекенин, мол түшүмдүн, бакубат жашоонун жыл болуусуна баарыңыздарды куттуктап кетким келет жана каалагым да келет. Nooruz майрамын тосуп жатып, өйдө кырсыктан, суук көздөн ар кандай оолак болушуңарды тилектешмин. Жер эненин тегиз жанданып, көктөнүп бөлүп күндүн шооласындай, кошо бул майрамды ар бирибиз көкүрөгүбүз жана үмүт тилектерибиз менен кошо алып келишине дагы бир жолу тилектешмин. Бул жылы кыргыз элинин ийгиликтерин, тынч аманчылыктарын жана бакубат жашоо коштосун. Сөзүмдүн аяктап жатып, ишиңиздерге ийгилик, өзүңүздөрүнө чын ден соолук, бакубат турмуш, ынтымак, ырыскерчилик каалашып кетерим. Дагы бир жолу Nooruz майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жогоруда көрсөтүлгөн көрсөтмөдө ар бир апанын жана атанын эмгектерин баалап кетип, дагы бир жолу Nooruz майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат. Ыраазылык билдиребиз. Рахмат. Анда кийинки куттоочу сөз Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарымдуу өкүлүнүн биринчи орун басары Айтбаев Курманбек Айпековичке берилет. Чоң рахмат. Урматтуу майрамдык иш-чаранын катчылары, урматтуу Алай районунун тургундары, урматтуу коноктор, сиздерди Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусунда ыйгарымдуу укуктуу өкүлү Жантаев Элчибек Нуржадиевичтин жана жеке өзүмдүн атымдан санжыралуу Nooruz майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Жаркыраган жаз менен кирип келген Nooruz жаңы күн, жаңы баштардын башталышы, арулуктун, тазалыктын жана жаңылуунун майрамы. Ушул күнү баарыбыз жакшылыкка үмүт артып, үйүбүзгө кут береке ырыс толсун, элибиз айдан аман, жылдан эсен болсун деп ниет кылабыз. Бул майрамдык көнөрбөс касиети ата-бабаларыбыздын улуу салтын, урп-адаттын, руханий дөөлөттөрүнүн кылымдан кылымга, муундан муунга мурас катары тартуулаганында күн менен түн теңелип, өмүрдү жана көктөмдөрдү
башатында адамдар санасынын унугуп, араздашууларын токтотуп, бири-бирине жакшы сөз менен жаркын маанай тартуулашат. Дасторкондо берекесini жайнатышат. Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Жапаров Садыр Нуркожоевичтин жарлыгынын алкагында бүгүнкүдөй улуу элдик майрамдарды белгилөө, көп улуттуу элибиздин улуттук баалуулуктарын даңазалап, ынтымагын бекемдеп, достугун чындоого, жаштарыбыздын туура тарбия алуусуна чоң өбөлгө түзүлөт. Алай жергеси каада салттарды бекем сактаган, датталар чыккан уюткулуу эл. Майрамдын урматына 40 Казан Сүмөлөк фестивалын Нарын областынан Актала районунун өнөр көздөрү менен биргеликте Сармерден сынагынын, кол өнөрчүлөрдүн көргөзмөлөрүнүн, улуттук спорт оюндары боюнча мелдештерди уюштуруу менен майрамдык жогорку деңгээлде өткөрүлүп жаткандыгы жалпы эл биз кубанычтабыз. Урматтуу майрамдык салтанаттын катышчылары жер эненин мээринин, табигатын, кооздугун жана дүйнөнүн арулугун даңазалап келген улуу Нооруз жер жарып, көк чыгарган күн нурун адамзатка тегиз тийгизин, бийкандардын түшүмү мол, королордо малыбыз көп болуп, элибизге бакубат турмуш, ынтымак тартууласын. Өлкөбүздөгү Ош облусундагы, Ала районундагы болуп жаткан өнүгүүлөр мындан да өркүндөп, жерге бизде тынчтык, бейпилдик болсун. Урматтуу Ала район туугандары, урматтуу коноктор, мына бүгүн Ала жергесинде чоң мына Нооруз майрамы өтүп жатат. Эми мен дагы бир айтып кетет элем, мына ушу чоң иш-чараны уюштуруп, райондун мына жетекчиси Чыңгыз Арстанбекович баш болгон, бул жерде айыл өкмөт, мекеме жетекчилер, бул жерде колдоочулар, мына бул жерде өзү жазылып турат. Кыргыз биримдигинин өкүлдөрү, жетекчилери Алмаз мырза, чоң рахмат. Бул жерде кыздар турат. Ошо Алайдын айындары, Азамат, силерге чоң рахмат. Ушул иш-чараны уюштуруу бул ким деген? Бул деген ынтымактын белгиси. Бүгүнкү күндө урматтуу президентибиз бардыгын ынтымакка чакырып, мына мамлекетибизде экономика өсүп, бул жерде мына жогорку кеңештин депутаты турат, бардыгы депутаттарды, аткаруу бийликти бириктирип, бүгүнкү күндө мамлекет өнүгүүгө кетти. Эми биздин мамлекетибиз кич мамлекет болгон менен биздин элибиз байыркы эл, кыргыз эл. Бүгүнкү күндө мына бардыгы кошмо мамлекеттерибиз бардыгы биз менен урматташып, сыйлашып, бардыгы өз ордуну биле баштады. Бул деген биздин мамлекетибизде биздин жетекчилигибиз ошонун бардыгын колго алып, бүт ынтымак болойлу деп, кошмо колдордун ынтымак болойлу, башкалардын ынтымак болойлу деп, бүгүнкү күндө мына экономикасы көтөрүлүп, чоң жумуштар аткарыла баштады. Аны бардыгыбыз көрүп турабыз, көзүбүз менен көрүп турабыз, теледен көрүп атабыз, бардык СМИлерден угуп атабыз. Ошондуктан мен бардыгын ынтымакка чакырып кетет элем. Бул жерде ар дайым Алай жери, Алай жергеси, биз айткандай, бул datkаларыбыз чыккан, Алымбек датка, Курманжан датка чоң иш-чаралар өтүп турат. Биз келип катышып турабыз. Ар дайым ушундай тойлор болсун, элибиз ынтымак болсун. Ар дайым бар болуңуздар. Дагы бир рет майрамыңыздар менен. Чоң рахмат. Рахмат чоң. Айтканыңыз келсин. Кийинки куттуктоочу сөз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Айдаралиев Эрнест Шарабиновичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Алай жергесинин эли, бир туугандарым, аталар, энелер, карындаштар, эжелер дегендей. Майрамыңыздар менен, жаз майрамыңыз менен, Нооруз майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Бул жерде айта кетчү нерсе, тарыхы болбос, эл болбойт дейт, тамыр болбос, жер болбойт дейт. Буйруса мына Алай элинин тарыхы ушунчалык терең. Буйруса биздин Алайда илгерден бизде айтканда дуага кеткен. Бизден Алайдан datkалар чыккан. Алымбек datkатабыз чыккан, Курманжан датка энебиз чыккан. Мына ошолорду жолдоп артынан биздин учубуз кур эмес экенин дагы бир жолу ынандырып турушат. Биздин эжелерибиз, карындаштарыбыз бул жерде бүгүнкү майрамды өткөрүп, район жетекчиси Чыңгыз Арстанбекович баш болуп,
уюштуруучуларына биздин сыймыктанган Кыргыздын чыган айымдарынын бири ушулар Алай айымдар коому. Сиздерге чоң рахмат. Биринчиден ушундай жакшы иш-чараны уюштуруп, элибизге майрам тартуулап, жерибизге жакшы жаз майрам менен кошо ырысты келсин, мол болсун, элибиз тынч болсун, Алай элинде дайыма ушундай бакубатчылык болсун, майрамдар болсун деп биздин уюштуруучулар аябай жакшы уюштуруптур. Көзгөн көргөн көз сүйүнбөй койбойт. Бул жерде айта кетчү нерсе, Алмаз мырза, Дана айым, сиздерге терең ыраазычылык. Ушундай чоң масштабта өткөрүп, ушундай уюштуруп, жакшы уюштурупсуздар. Аябай сонун. Бул деген сөз алысты жакын кылган кыз болот деген дагы бир сөз бар да. Мына буйруса нарындан келип коноктор биздин Алайда бул жерде даамсызып көрсөтө турган нерсесин көрсөтүп, мына кандай сонун иш-чара, кандай сонун. Буйруса ушундай майрамдар биздин мамлекетте Алайда көп болсун. Мамлекетибиз өнүккөн, өскөн, эң өнүккөн мамлекеттердин арасына кошушуна тилектешпиз. Сиздерге чоң рахмат, дагы бир жолу майрамыңыздар куттуу болсун. Дагы бир жолу чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу меймандар, кийинки сөз кезегин албетте мына бүгүнкү ушул өзгөчө бир чоң майрам, чоң салтанатты элибизди ынтымакка чакырган бир керемет майрамды уюштуруп, кечээ күнү өзүңүздөргө маалым болгондой 40 казан сүмөлөктү ушул жерде кайнатып, жакшылыктын тамагын жайнатып, албетте Акталаанын сулуу татанакай кыздары менен Алайдын таланттуу мырзаларын өзгөчө бир сарберденге чакырып сиздерге майрам уюштурган өзүңүздөрдүн уулуңуздар бар. Анын аты Алмаз Алиев меймандар. Алмаз Алиев, жубайы Дана Абдибекова экөө мына ушул бүгүнкү иш-чаранын авторлору. Андыктан кийинки сөздү мына ушул инсандарга берели. Алмаз Алиев мырзага бир дүркүрөгөн кол чабууну чалып тургандан кийин сөзүн уталы. Ассаламу алейкум, ардактуу аталар, ардактуу апалар. Ала тоонун чокусундай болгон ак калпагы көрүнгөн аталардын көркү мына майрамдын биздин төрүбүздүн көркү болуп турат. Бейпилдиктин, токчулуктун символикасы болгон ак элечек апаларыбыз болуп турат. Амансыздарбы? Бүгүнкү 21 март 2025 жыл Норуз майрамыңыздар менен жана ошондой эле кош орозо ыйык Рамазан айыңыздар менен куттуктап кетмекчибиз. Майрамыңыздар менен маанайыңыздар жакшы болсо, Алай эли бир өзүбүз дүркүрөтүп кол чаап коюңуздарчы. Даттыкалардын мекени болгон Алай эли, улуу эл, мен сиздерди сагынып, ушундай чоң майрамдарды Алайдан биринчи баштайлы деп 40 казан сүмөлөктү Алайдан баштап отурабыз. Чоң рахмат. Албетте бул жалгыз дарак бак болбойт, жана ошондой эле жалгыз аттан чаң чыкпайт деген кыргыз жакшы сөз бар. Башында уюштуруучу ушул долбоордун автору, идеяны көтөрүп чыккан биз болгон кыргыз биримдик болгону менен, бирок бул жакта Алай райондук администрациясы жана ошондой эле Алай айымдар коому колдоосу менен ушул чоң майрамды элибизге, жерибизге тартуулап олтурабыз. Элибиздин маанайы көтөрүккө болсун, жерибизде токчулук болсун, улуттук нарк насил, кыргыздын каада салттары унутта калбасын деген демилгени көтөрүп, кыргыз биримдиги ар дайым улуттук долбоорлорду мамлекеттик чоң даражага көтөрүп алып чыгып өткөрүп келебиз. Ошондой эле чоң майрамды бүгүн биринчи биз Алай районунан баштап атканыма мен абдан кубанычтамын. Себеби ат айланып казыгын табат дейт. Бул жактан кичинекей мектептен кетсек дагы кайрадан келип элибизге биринчи кызматыбызды көрсөтүп, элибиздин батасын алайлы. Эң башкысы кыргыз уулуна, кыргыз элине бата бийик, бата ыйык, батадан өткөн байлык жок. Элиңдин алдынан батаңды алып, ак жолуңду баштасаң, жолуң ачык болот деген кыргыздын жакшы сөздөрү бар. Ошондой эле мен дагы сиздерден бата алайын, сиздердин алдыңызда кызматыбызды көрсөтүп кетейин деп келип олтурам. Дагы бир жолу болсо майрамыңыздар менен мен сөзүмдү кыскартайын дагы, кийинки сөз бериле турган инсандарга берели. Андан бул жактан айтып койсоңуз. Албетте. Чоң рахмат билдиребиз. Алмаз мырза, биз билгенден сиздин балалыгыңыздагы кыялыңыз бүгүн орундалды окшойт.
Жаратканга миң мертебе шүгүр айталы. Өз уулуңуздар Алмазалиев мыраке майрамды сунуп турганда анан кантип кол чаппайды меймандар. Албетте бул майрам болмок эмес, эгерде колдоочулар болбосо, жөлөп таяп тургандар болбосо меймандар. Мына бул жака чыгып жаркырап турган кыргыздын кыйын кыздары тизилип турушат. Албетте бул жактагы турган алай айымдары коомдук бирикмесинин кыздарын бир гана алай эмес, бир гана ош эмес, жалпы кыргыз эли керек болсо Орто Азиядагы жакшылап таанышат. Анткени алар кыргыздын 40 кыйын кыздарынын бирлери. Мынакей меймандар жеке ишкерлик менен биргеликте албетте кайрымдуулук ишти дагы мыкты алып барышып, кайсыл жерде кимдин курсагы ач болсо тойгузуп, кайсыл жерде ким капа болсо ага жакшы маанай тартуулашып, кимдин унаасы жок болсо унаа мингизип, үй жокко үй алып берген мына ушул мыкты айымдар. Мына сиздердин колдооңуздар менен албетте бул иш-чара өтүп турганы айдан ачык анык болуп турат. Андыктан меймандар сөз кезегин берели. Атайын сиздердин алдыңыздарга чыгып сүйлөй турган алай айымдар коомунун төр айымы Райымкулова Жанна эжекебизге жана негизчилердин бири Кокочорова Кундуз эжебизге. Мен эми ар бириңиздерди сүйлөткүм келет, бирок канта берсек, элибиз жана сөздөн бир аз тажап калбасын, ошондуктан туура көрүңүздөр. Жанна эже, Кундуз эжекебизге. Саламатсыздар, урматтуу коноктор, ардактуу аталар, апалар, асылзада энелер. Баарыңыздарды ыйык орозо маалында болуп жаткан жаз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Учурдан пайдаланып, жалпы коноктор баарыңыздар куш келипсиздер, алыстан келдиңиздер. Баарыңыздарга жен соолук, ишиңиздерге ийгиликтер. Алайымдар коому ар дайым сиздерге кызматта. Мен аябай бүгүн кыргыз болуп жаралганыма, анын арасында ошо алайлык болуп калганыма аябай кубанып турабыз. Алайымдар коомунун атынан, жалпы жамааттын атынан сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Жалпы катышуучуларга, жалпы ушул келген баардык аталарга, апаларга орозонун күнүнө карабай ушундай майрам болуп атат деп келип бергениңиздерге аябай ыраазыбыз. Баарыңыздарга берекелүү өмүр, берекелүү ырызык каалайм. Алла таалам сиздерге ар дайым алай элине оомат кел десем болот, оомат болуп, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Баарыңыздарга жен соолук. Андан сырткары ушуну уюштуруп берип аткан администрация жамаатына өзгөчө ыраазычылык. Биз келдик, конок болдук, демөөрчү болдук, кеттик. Ушунча кыргыз үйдү тигип, ушунча кандай деген сонун бизде унутулуп кеткен кыргыздын улуттук тамактарын, улуттук биз көрбөй көптөн бери унутулуп кеткендердин баарын көрүп биз аябай ыраазы болуп атабыз. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Ар дайым алай элинде ушундай жакшылыктар боло берсин. Чоң рахмат. Кокочорова Кундуз эжекебиздин дагы ак тилеги куттуктоо сөзү жаңырсын. Саламатсыздарбы, улуу урматтуу аталар, апалар, алай эли. Биздин төркүндөрүбүз майрамыңыздар менен баарыңыздарга ушул бүтүндөй Кыргызстандын өнүгүшү, эл башчыларыбыздын ынтымакка чакырган ураанын демилгелеп келген алай айымдары дагы ошол 40 кыздан турабыз. Мына 40 казан сүмөлөктүн ичинде ошол 40 кыздын ынтымак каалоо тилеги бар. Элибиз журтубуз аман болсун, Кыргызстандын өнүгүшүн абдан баарыбыз каалайбыз. Жакшылыктар боло берсин. Мына турган жоокерлерге, мына милиция кызматкерлерине дагы терең ыраазычылык айтабыз. Ар бириңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Алтындай болгон убактыңыздарды ошол жерге бөлүп келгениңиздерге, анан албетте өзүңүздөр туулуп өскөн мекениңиздерге келип ушул майрамды тартуулап бергениңиздерге ар бириңиздердин каламыңыздарга жакшылыктар жаасын. Эми урматтуу кадырлуу меймандар, бүгүн мына ушул жаз майрамы, керемет Норуз майрамы ыйык орозо ай менен дагы кошо биргеликте келип калганы албетте баарыбызга маалым. Орозо айында кармаган орозоңуздарды, кылган ихсан садакаларыңыздарды, окуган намаз зикир ибадат дуаларыңыздар жаратканым кабыл кылсын деп дагы айта кетели. Азыр эми кадырлуу меймандар сөздү сыйлыкка анда келиңиздер, сөздү биз сыйлыкка берели. Андан соң имамдын батасына тилектеш бололу. Келиңиз. Кыргыз Республикасынын президентинин улуттук нарк жөнүндө, улуттук дем дүйнөлүк бийиктик оңгу жолу жөнүндө жарлыктарынын алкагында Кыргыздын кылым карыткан улуттук дөөлөттөрүн, каада салттарын даңазалоо багытындагы иш-чараны өткөрүүгө кошкон зор салым үчүн төмөндөгүлөр Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы кармоктуу өкүлүнүн ардак грамотасы менен сыйланышат. Райымкулова Жанна Гүлжапаровна, алай айымдар коомдук бирикмесинин төрайымы.
Татыктуу сыйлык алып жаткандарга бир кол чаап туруңуздар. Көкөчөрова Кундуз Курманбековна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Жусуева Бурмакан Абдимиталиповна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Маматкеримова Талайгүл Адановна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин эсепчиси. Төбөндөгүлөр Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгармоктуу өкүлүнүн ыраазычылык каты менен сыйланышат. Алиев Алмаз Орозбаевич, Кыргыз биримдиги коомунун директору. Пусурова Гүлзина Арапбаевна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Жусупова Гүлжамал Байышевна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Мелисбек кызы Жанаргүл, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Черикова Айгүл Турдумаматовна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Садабаева Жайнагүл Замирбековна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Жүжүрова Күмүшай Таштанбековна, Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү. Буйрукка кол койгон ыйгармоктуу өкүл Элчибек Жантаев. Айымдар, мына эми урматтуу Алай район тургундары, бул жерде мына бекерден берилген жок да, мына Алай айымдары деп кыздар айтып атпайбы, бул төркүнүзгө келип кызмат кылып атат. Силерге чоң рахмат. Бул жерде эми биздин аксакал эжебиз турат. Бүдөш Мамуровна эми мына сиздин сиңдилериңиз бүт баягы жогорудагылар каяка баштаса ошоко барат дегенде мына сиңдилерimiz баардыгы чоң рахмат кыздар. Мына бул жерде Алмаз Мырза чоң рахмат. Ушу эл үчүн кызмат кылгандар эч качан кем болбойт. Ар дайым ушу эл үчүн, мамлекет үчүн кызмат кылыңыздар. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен орозоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нуру парламенттик фракциясы. Кыргыз Республикасынын социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө кошкон салымы, көп жылдык өзүрдүү эмгеги, ошондой эле жигердүү коомдук ишмердиги үчүн Пусурова Гүлзина Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин Ыйман Нуру парламенттик фракциясынын ардак грамотасы менен сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Айгүл Черикова сыйланат. Кыргыз Республикасы Ош облусу Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясы райондун социалдык-экономикалык жактан өсүп өнүгүшүнө, кыргыз элинин руханий баалуулуктарын жана улуттук наркын көтөрүүгө кошкон зор салым үчүн Кыргыз биримдиги коомунун директору Алиев Алмаз Орозбаевич ардак грамота менен сыйланат. Ушундай эле ардак грамота менен Абдыбекова Таалайгүл Жамбылбековна сыйланат. Кыргыз биримдиги коомдук бирикмесинин төрайымы. Ушундай эле ардак грамота менен Кокомбаева Жылдыз сыйланат. Кыргыз Республикасынын маданиятынын мыкты кызматкери. Ушундай эле ардак грамота менен Алай айымдары коомдук бирикмесинин мүчөсү Мелисбек кызы Жанаргүл сыйланат. Ардак грамотага кол койгон Алай райондук жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын башчысы Бапаев Чыңгыз Арстанбекович.
Урматтуу меймандар, кадыр коноктор, анда эмесе кийинки сөздү дагы бир кыргыздын кыйын кызы экс-депутат Бөдөш Мамыровичебизге берели. Бөдөш эжеке, майрам кут болсун деп, эми сизден бирден бир өтүнүч жана сураныч, кыска-нуска бир каалоо тилегиңизди угуп кетсек. Микрофон сизде. Амансыздарбы, урматтуу алайлык агайын туугандар. Бүгүнкү жылда кошкон күн менен түн теңелген улуу майрам Норuz майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Өзүңөр көргөндөй, кечээден бери абдан жакшы иш-чаралар жүрүп атат. Норуздун ушул жерде бириктирилген, биргелешкен чоң майрамдык иш-чарасын өткөзүп аткан, мына аркаңарда турган уул кыздарыңарга, ушул Алай райондук администрациясына чоң ыраазычылык билдиребиз. Алай баары эле айтып атат, Алай деп. Негизи тарыхты жазгандар, тарыхты түптөгөндөр, анан тарыхты окугандар деп адамзатта ушундай үчкө бөлүнөт. Ушул үч улуу сөз Алайга татыктуу. Анткени Алайдан чыккан улуу инсандар тарыхты түптөгөн. Ошол түптөлгөн тарыхты жазган дагы алайлык өзүңөрдүн ат уул кыздарыңар бар. Мына бүгүнкү күндө ошол улуу мурасты улап, урпактарга берип, тарыхты окуп, ошондон шыктанып, ошондон түздөнүп, ошондон өзүбүз коомго кошуп, ал эле эмес Алайдын уул кыздары деп коңшу мамлекеттерге чейин, дүйнөгө чейин таанытып аткандагы өзүңөрдүн уул кыздарыңар. Ошон үчүн Алай жергеси касиеттүү жер. Мазар машайыктуу тоо суулары таштарынан бери өзгөчө касиетке ээ болгон улуу эл. Ушул улуу Алай жергесин улуу журт кылып бизге таштап кеткен ата бабаларыбызга бүгүнкү Норуздун улуу күнүндө терең таазим этебиз. Бизди ушундай кылып дүйнөгө таанытып, биздин улуу ата бабаларыбыз тарыхын таштап кеткен. Биз урпактары ошол тарыхты улантуучуларбыз. Мына аркаңарда отурган уул кыздарыңар, кечөөтөн берки майрам өткөзүп аткан өзүңөрдүн уулуңар кыргыз биримдиги коомду. Мына кыздарыңар, Алай айымдары, Алай райондук администрациясы мына бүгүн келип кошулду. Ушул элдин мандатына ээ болуп, элдин ишенимине ээ болгон жаш келечегинен көптү үмүттөндүргөн дагы бир балаңар, депутат балаңар эрниз келип отурат. Демек биздин уучубуз кур эмес. Биз касиеттүү элбиз. Касиеттүү улуу адамдарды, урпактарды тарбиялаганга Алай эли милдеттүүсүңөр. Ошон үчүн силер улуусуңар. Дагы бир жолу Норуз майрамыңар менен жакшылык болсун, дайыма ынтымак болсун, элибиз тынч, жерибиз бүтүн болсун. Бул жерибиз бүтүн деген жакынкы чоң иш-чарага шайкеш айтылып атат. Кудайым буйрса, жерибиз бүтүн болот. Элибиз ынтымакта болсун. Дагы бир жолу Норуз майрамыңар менен, бала бакыраңар менен аман болгула. Ар жылкы улуу орозо майрамын эли журтуңар менен, үй бүлөңөр менен, бала бакыра бир туугандарың менен тосконду Кудайым насип этсин. Ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөз Алай райондук имамы Хатип Бообеков Эмирлан мырзага берилет. Эмирлан мырза, микрофон сизде. Ассаламу алейкум. Арыбаңыздар, урматтуу Алай районунун тургундары жана жалпы коноктору, бардыгыбызга Кудай Тааланын рахматы, берекеси, тынчтыгы болсун. Ыйык Рамазан айында тутуп жаткан ар бирибиздин орозобуз кабыл болсун. Ар бир улуттун өзүнө таандык болгон үрп адаттары, каада салттары, нарк насилдери бар. Биздин дагы ата бабабыздан мураска калган, кылымдан кылымды карытып, муундан муунга өтүп келе жаткан өзгөчө салттары, нарк насилдери бар. Биз мына бүгүн жаз келип, жер жаңырып, кыштан аман эсен чыкканыбызда ар бирибиз сүйүнүп, кубанып, жараткан Кудай Таалага жалбарып, ак бата тилек кылып жаткан учурубуз. Ошону менен биргеликте түрк элинин өзгөчө Орто Азиянын улуттук тамагына айланган сүмөлөк асып, мына ошол биздин уюштуруучулар тарабынан
40 Казан Сүмөлүк фестивалі уюштурулуп, ар бир ата, ар бир апалар ак бата кылып жатышат. Мына ошолордун бардык тилектери кабыл кылган болсун. Жергебизде тынчтык, амандык болсун. Анда эмесе ар бирибиз колубузду көтөрүп, жаратканга жалбарып ак бата тилейлик. Амин. Мээримдүү, райымдуу жараткан Кудай Таала өзүңө жалбарып дуа кылабыз. Бүтүндөй мамлекетибизге өзгөчө алай жергесине тынчтык, амандык бергин. Бөөдө кырсык, бале афаттардан ар бирибизди алыс кылгын. Адам баласы үчүн эң кымбат ден соолук болсо, коомчулук үчүн, мамлекетибиз үчүн эң чоң байлык бул үй бүлөдөгү ынтымак. Ар бир үй бүлөдө ынтымак болсун. Уруш, талаш, кайгы кападан, бөлүнүп жарылуу, ажырашуудан ар бирибиз алыс болойлук. Ата эненин баласына калтырган эң чоң мурасы бул тарбия дейт. Мына бүгүнкү биздин жетекчилерибиз эң жакшы таалим, тарбия калтырып жатышат. Мына ошолордун бардыгын калтырып, биздин келечек муунубуз, өзүбүздүн улуттук баалуулуктарыбызды сактаган, дүйнөгө даңазалаган өзгөчө элдерден болуп жүрүүнү насип кылгын. Мамлекет башчыларыбызга күч кубат бергин, падышаларыбызга адилеттүүлүк бергин, алым каарыларыбызга такыбачылык берип, ар бир инсандын жүрөгүнө ыйман бергин. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Амин. Аллаху акбар. Амин. Кабыл болсын. Ардактуу меймандар, албетте бүгүн жаралып жаткан тарыхты көзүрмөн кылып сүрөткө калтыралы. Bir сүрөткө түшүп алып тургандан кийин кетпейсиздерби, кандай дейсиздер? Мынакей, артыбыздан өсүп келе жаткан муундагы ушул сүрөттү көрүп, биз дагы сиздердей бололу деп, сиздерден үлгү алгыдай болсун. Андыктан келиңиздер. Керемет бүгүн Ноорuz майрамында, өзгөчө Гүлчөт жеринде, Алай элинде чоң майрам болуп атат деп ушул майрамды сүрөткө калтыралы. Разышылык, келиңиздер. Ордуктардан акырындап орун ала бериңиздер. Колуңузду кылса десеңиз, официалдуу бөлүктү жабык жарыялап жатып, ушул жерде уюштурган жалпы Алай администрациясына, Алай биримдик коомуна, Алай айымдарына жана ушул кыргыз үйлөрдү алыстан келип алып кеткен жалпы менин коллегаларыма, ошол жерде айылып иштеген аппарат кызматкерлерин баарына ыраазычылык билдирем. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Кыздар ичинен сизге да ыраазычылык билдиребиз. Албетте урматтуу меймандар, ата-анасы куту сүйнөт дейт. Ар бир мына ушул майрамды уюштуруп жатканда тикесинен тик тургандарга биз дагы ыраазычылык билдирип кетели. Сахнага чыккандардан сырткарыдагы меймандар, кызмат кылгандар аябай көп. Алардын бири коопсуздукту сактап берип, күнү түнү кандай болсо дагы эмгекке даяр болуп тикесинен тик турган кыргыздын эр азаматтары, Ички иштер министрлигине, жалпы милиция кызматкерлерине, бул жакта турган биздин кыргыздын жоокерлерине ыраазычылыкты бир кол чапсаңыздар жарашыдай. Бар болуңуздар, кыргыздын эр азаматтары. Анда эмесе албетте сиздерге арналган концерттик программабызды акырындап баштайбыз. Болгону сиздердин көңүлүңүздөрдү жакшылап бул жака буралы. Анан албетте ырчыларга эмне керек? Ырчыларга эмне таттуу, эмне жагат? Сиздердин дүркүрөгөн алакан чабуыңыздар, сиздердин жакшылап бир күлүп жайнап тосуп алганыңыздар, мен ойлойм ырчыларга өзгөчө бир баалуу белектей болот. Ошондуктан ар бириңиздердин көңүлүңүздөрдү жакшылап буралы. Эми бүгүн айтылуу Алай элинде майрам болуп тургандан кийин кантип биз Алымбек Татка, Курманжан Татка элерибизди эскербей кетебиз. Албетте, кыргыз үчүн жан өрөгөн, кыргыз үчүн канын жанын, керек болсо өз баласын дагы ынтымак үчүн аябаган мына ушундай кыргыздын атуулдары кыргыз болуп сакталып, кыргыз болуп түрктөлүп калышыбызга зор салымын кошкондор. Анда эмесе көңүлдүү сахнага барабыз. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси Менди Мамазагированын Курманжан Татка монологун Назира Мамбетова эжекебиз сиздер үчүн сунат.